Урматтуу мекендештер, Ассистент программасынын запускун утурлай биз Бишкек жана Ош шаарларында оффлайн, ал эми чет жакка дагы биздин мекендештерибизге онлайн форматта мастер класс уюштуруп жатабыз. Мастер класстын алкагында эмнелер камтылган? Биринчиден, бир күн бою маалыматка бай сабактар өтүлөт. Бул сабакта негизги төрт тема каралат. Биринчи тема: Wildberriesке чыгып жатканда кандай товар тандашым керек? Экинчиси, фото контент кандай болуш керек? Үчүнчүсү, SEO оптимизация, ал эми төртүнчүсү болсо внутренняя реклама. Байкаганыңыздардай, баардыгы Wildberriesте иштеп жаткандар үчүн эң маанилүү темалар. Экинчиден, мастер класска катышкандардын баары менен жабык Telegram группа түзөбүз. Бул группада Wildberriesте болуп жаткан жаңылыктар, актуалдуу кабарлар жана өзгөрүүлөр боюнча өз убагында байма бай кабардар болуп турабыз. Үчүнчүдөн, мастер класска катышкандардын баарына бир айлык Ассистент программасына доступ беребиз. Мастер класс кимдер үчүн? Эгерде азыркы учурда Wildberriesке чыга элек болсоңуз жана чыксамбы, чыкпасамбы деген эки анжы ойдо болсоңуз, анда бул мастер класска сөзсүз катышууңузду сунуштайм. Анткени бул мастер класста жогоруда айтылгандай товар тандоо, фото контент, SEO оптимизация жана внутренняя реклама сыяктуу маанилүү темаларда сабактар өтүлөт. Ал эми азыркы учурда Wildberriesте иштеп жаткан болсоңуз деле, бул мастер класска сөзсүз түрдө катышууңузду сунуштайм. Анткени бул мастер класска катышуу менен сиз буга чейин билген маалыматтарыңыздын үстүнө жаңы маалыматтар кошосуз. Экинчиден, Ассистент программасынын функциялары менен өзүңүздүн продажаларыңызды системалаштырып, көбөйтө аласыз. Жогоруда айтылгандардын баары оффлайн форматта 1900 сом, ал эми онлайн форматта болсо болгону 990 сом. Wildberriesке кызыккандар, Wildberriesте иштеп жаткандар жана ата мекендик IT продукцияны колдойм дегендер, баарыңыздарды күтөбүз. Экрандагы эмени так эле чыгарсак байланышат да же неме кылалыбы? Же кызыккандар күтөбүз дегенден кийин кызыккандар директке жазып же экрандагы номерге кайрылыңыздар деп коеюн, а.